Уюн Кайман атындагы күлүктү тартып атам. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мен ушул Жалал Абадтын жакын элинде ушул Куюн аттуу күлүктү тартып атам. Анда эмесе, сиздер видеону толук көрүп, каналга катталып, сөзсүз лайктан басып, ат издеген тааныштарга таратып өтүңүздөр. Куюндун ээси жанымда турат. Анда эмесе, бул куюндун тек жайын баардыгын сиздерге маалыматын толуктап алып бергенге аракет кылайын. Кел, иним, куюн тууралуу маалымат берели. Ата теги, кайсыл кезден колуңда, өнөрү? Эми өткөндө эки ат менен, үч ат менен чыгарып атып беле, Карим аке. Ооба. Эми башаламан болуп кетти, аке. Бирөөсү булга чалат же ат дейби, же тай дейби. Өзүмдүн маалыматым менен мындай отдельный кылып чыгарайын деди, Карим аке. Өзүңүзгө эми айттым го бир. Ооба, өзүнчө бир обзор кылайлы. Бир обзор кылайын дедим. Деди эле кайрадан. Ооба. Мунун ата теги эми жаңы дыйкандан, атактуу аттардан, чоң тор аттардан. Ошо жаңы дыйкан аттардан. Өзү 4 жаш, жаңасы, аке. Улактарга өзүм чабат. Сизге видеодо кошуп өтөсүз го. Ооба. Чапкандарын, улак ашып чыккандарын, торпок улактарга ашып чабат атты. Жеңил. Кулун кезден колубузда дедиңби? Ооба. Кулун кезден бери өзүм чоңойттум бул ме. Ошо Куюн атынын келип чыгышы кандай? Эмнеге Куюн деп койдуң? Куюн деп, ат тез, аке, өтө эле. Шыпырат. Кулун кезинен ошондой аталганбы? Ооба, кулун кезинен өзүм мындай жүрөктөн ат койгом, аке, Куюн депчи. Жанакы сүрөттөгү түртүшүп аткан ушулбу? Сүрөттөгү өзүм ошо мен дагы. Кошо чоңоюпсуңар анда. Ооба. Жакшы экен. Мунун энелери кандай болчу, иним? Энелери хам чоң бээлер. Энелери хам тору. Өзүнүн кара байыр жылкылар. Атасы хам чоң жоон тору жылкы эле. Атасы ачыда. Азыркы күндө ачыдабы? Ачыда азыркы күндө. Үйүр деген атасы. Акыл аке деген. Жакшы экен, жакшы маалыматын улай берели, иним. Буту колу, ден соолук кандай? Буту колу, ден соолугу жакшы, аке. Жейиштери, кудайга шүгүр, жеген аттын да көрүнүп эле туруп, өзү билинет го, аке. Жоон экен аты. Жоон. Азыр сайды, үстү сай элек. Үстү сай элек, э? Үстү толобу? Үстү толо. Мүнөзү кандай, иним? Мүнөздөрү колго жакшы. Колго өтө жакшы. Жаш бала ылгабайт. Такалаганда эми, аке, асмага эмес, колго такалайбыз. Тың дебейт. Жакшы экен. Өтө колго жакшы караган. Жакшы экен. Боюн ченегенсиң, ченеген эмессиң? Эми жакшылап эмес, эми 1.58, 1.59. Жакшы экен, жакшы. Мен буту колун жакындан тартып берейин. Иним, куюндун баасы канча? 500 кем бар, аке. Кем болобу? Кем болот. Жакшы. Жакшы жактырган кем болот. Айгыр кое элексиңерби? Жок, айгыр кое элекпиз. Бышты кезинде субайлар менен агытылбадыбы? Бышты кезинде ошо тайлар менен агытылды. Бышты эмес, кунан кезинде. Бышты кезинде ошо жайлоого мал салга. Минилдиби? Минилди. Куруктабы быйыл? Быйыл курукта, аке. Жемге толтурдуңбу? Эми болушунча бактык, аке. Эл катары. Жал куйрук өзгөчө экен, э? Ооба, эл катары бактык. Жакшы экен, жакшы. Жапалдаш жоон ат экен да өзү дагы бирок. Мен жакындан тартып берейин, анан дагы. Топур бир сааттан кийин Россияга кетет экен. Россиянын кайсы жерине? Новосибирь. Жакшы экен. Иним, азууларын ачып көрсөтөлүбү? Болду. Куюндун жалдары укмуш экен. Үстү дагы уштанып кичине чыгып тур. Ооба, биягын ачык элек. Ар жагын ачык элекпи? Ар жагын ачык элек. Үстү астында экен, э? Ооба. Жакшы экен. 4 жаш жаңасы экен да. Ооба. Мына кабагы, жагы, кулак башы, маңдайы, омуроосу, туякты тырмактары да өсүп кетиптир, э? Ооба. Жакшы экен бирок. Каптал жагынан кабырга капшыты, бирок жоон ат экен. Мына арткы туяктары өсүп кетиптир, бирок тырмактары, санеттери, бою ошо бойлуу эле экен, жакшы эле экен. Жакшы, иним, бул жака бастырсаң, чатканын тартайын, а? Бою жакшы эле экен, бирок точно канча билбейм го, бирок жакшы эле экен. Болду, кайта бер. Иним, эмчи, аттын оозун бир кагып койчу. Болду, кайт, кайт. Абайла, бери кайра. Кач тургула, бул жака айда. Оңго солго акырын кайрып коесуң, а? Шопур дагы жаңы шопур экен. Аттын башын көтөрүп минсең. Аттын оозун кагып айдасаң, тегерет, айлант, э? Эй, Кыргызбай, мындай айтып тегерет атты. Кайра атты мындай оозун көтөрүп, мындай чукул буруп, мындай эметсең, ошондой. Мындай силкип силкип тегеретсең. Менчи, мен тегеретчи. Өзүң ары бери кагып, анан эки жака тегеретип кой. Я, Даматей, сен мындай ыкчам экенсиң го, здоровьяга караганда жеңилсиң го. Кайры бери. Өзү чаап, өзү багып жүргөн бала экен да. Бирок чуркаган бир видеосу бар, укмуш чуркайт экен, мен кошуп коем го. Болду, жарайт, бери кайтар. Оң жагыңа да бур. А мондай келип тур, оң жака да бир буруп койчу. Толугураак көрсөтүп берели. Оң жагыңа, бери жака бур. А? Болду, жарайт. Мына ушул ат болду. Кайман аты Куюн. Мына ушул трассанын эле жээгинде экен. Келип көрүп, дагы жанынан минип көрүп, толук маалыматын алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар сиздерден баалашып, мен сиздерге колуман келишинче ушу ат ээси берген маалыматты түз жеткирип бергени аракет кылдым. Калган маалыматты ушул жигит өзү бардыгын айтат.